Кымбаттуум, менин жарык үмүтүм дейт, менин жашоомдун эң баалуусу. Сөздөр бүгүн жетишсиз болуп жатат. Сага болгон ыраазычылыгымды сөз менен жеткирүү оңой эмес, анткени сен мага берген сүйүү, кыраакы, камкордук жана жеңишиң менин ойлогон миллион нерселеримди кайталангыс. Сен бар экениң менин күнүмдүн жана эртеңки күнүмдүн маңызысың дейт. Сен мага ар бир татаал күн мага чыдап, бекем тилектүүлүк жана мурдаттан да чоң сүйүү тартууладың дейт. Ар бир кичинекей көз караш менен, ар бир жылмаюу менен мен үчүн дүйнөдө чексиз ачылып, жарык эткен жарык болдуң дейт. Жарк эткен. Жарк эткен жарым болдуң дейт. Ар бир татынакай кеч маал, татаал абалдарды түшүнгөнүң менен менин кайталангыс адам катары кабыл алып, баалап келатасың. Сен мен үчүн жөн гана келинчегим эмес, менин эң жакын досум, эң чоң дем берүүчү булагым, жүрөгүмдүн тынчтыгысың дейт. Камсыздоомдо сен дейт. Ооба, сен бар экениң жашоодогу маңызга, ой, сенин барың жашоомду маңызга толтурду. Ар бир күнүмө рахмат. Сен мага берген сүйүүң, ак ниетиң, сен деген алардан эч качан сөз менен толуктап билдире албайм, бирок ушул кат аркылуу сага канчалык терең ыраазычылык экенимди түшүнөсүң дейт. Сага бүт жүрөгүм менен ыраазычылык айтам, менин жаным дейт. Сен эң баалуусуң. Сүйүүбүз ар дайым ушундай таза, терең жана бекем болуп турсун. Ар дайым сенин колуңда, жүрөгүңө терең ыраазы болом. Зат менен жашоомдун эң баалуу белегисиң дейт.